Бүгүн 5-октябрь, Ош шаарынын 3025 жылдыгы белгиленүүдө. Бул мааракени утурулай учурда туу көтөрүү аземи орун алган турат. Иш чарага президент Садыр Жапаровдун катышуусу күтүлүүдө. Маалым болгондой, желек саптын узундугу 95 метрди түзүп, ал борбордук аянтка орнотулууда. Урматтуу Кыргыз Республикасынын президенти, Куралдуу Күчтөрдүн башкы кол башчысы, Ош гарнизонунун аскерлери мамлекеттик туу көтөрүү иш чарага түзүлдү. Кол башчы полковник Карасартов. Саламатсыңарбы, жокерлер! Эркин тур! Эркин тур! Кезинде бул жерден Адигине бий, Кубат бий, Ажы бий, Алымбек датка, Алымкул амир, Курманжан датка, Полоткан сыяктуу улуу инсандар чыгып, ата бабаларыбыздан калган мамлекеттүүлүктүн туусун кийинки урпактарга жеткирүүгө чоң салым кошушкан. Мына ошол ата бабаларыбыздын басып өткөн даңктуу жолун чагылдырган биримдиктүү элибиз менен эгемен мамлекетибиздин белгиси, күндүн нуру түндүгүнөн төгүлгөн байрагыбызды Ош шаарынын так ортосунда 95 метр бийиктикке көкөлөтө көтөрүү салтанатына чогулуп олтурабыз. Туубуз бийик желбиреген сайын ар бир кыргыз жаранынын көкүрөгүндө сыймык, көөдөнүндө ата мекенге болгон чексиз сүйүү жана берсин. Баарыңыздарды бүгүнкү туу көтөрүү салтанаты менен чын дилимден куттуктаймын. Урматтуу мекендештер, Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусу биздин көз карандысыздыгыбыздын, эгемендигибиздин, элибиздин биримдигинин ыйык белгиси. Ата бабаларыбыз басып өткөн жолунда тууну аздек тутуп, көздүн карегиндей сактап келишкен. Быйыл ыйык туу атадан балага, муундан муунга мурас катары өтүп, элдин ар намысы, ариети, абийири катары каралган. Кыл чайнашкан кырдаалдарда, кандуу булоон согуштарда туу көтөрүүнү эң эр жүрөк, тайманбас жоокерлерге гана ишенип тапшырылган. Кыргыздын жан дүйнө байлыгына айланган улуу Манас дастанында туу түбүндө турушуп, туубуз качпай турат деп, кубат кылып урушуп деп бекеринен айтылбаса керек. Тарыхый булактарда, байыркы кытай жана араб жазма эмгектеринде кыргыздардын төрт түстүү туулары тууралуу маалыматтар арбын. Анда көк түс асман менен көк теңирдин символу, ак түс ыйыктык менен аруулуктун белгиси, жашыл түс жашоонун, жаштык демдин, кара түс чоңдуктун, кубаттуулуктун белгиси катары колдонулуп келгени айтылат. Тарыхый фактылар кыргыз элинин тууга болгон мамилеси жөн гана символ эмес, дүйнө тааным менен турмуш философиясынын бир бөлүгү болгондугун тастыктап турат. Эзелтен кыргыз эли тууну ыйык тутуп, аны урушка чыкканда бийик көтөрүп, жоокерлерге дем берген. Эл жеринин эркиндиги үчүн башын сайган эрлерибиз кызыл туунун алдында ант беришкен. Бүгүнкү күндөгү Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусунун кызыл түсү байыркы бабаларыбыздын баатырдык туусунун уландысы. Кызыл түс эрдиктин жана тайманбастыктын белгиси, асабанын ортосундагы күндүн алкагындагы түндүк кыргыздын куту, ырыскысы катары сыпатталган дагы бир жолу сыпатталарын дагы бир жолу сыймыктануу менен айта кетсек болот. Түндүгүбүз ар дайым ата журттун урагыс биримдигине, кыргыз жарандарынын бекем ынтымагына чакырып турат. Түндүктөн чачыраган күн нурлары 40 уруу кыргыз элинин бир максатка топтолуп, багыт алгандыгын символдоштурат. Демек, биздин туубуз биримдиктин, ынтымактын жана дөөлөттүн түбөлүк символу десек болот. Мына ошондуктан эгемен мамлекеттин белгисин туюнткан, тарыхыбыз менен келечегибизди бириктирген туу астында мамлекет башына келген президенттер дагы ант беришет. Ордолуу Ош шаарынын ардактуу тургундары жана кадырлуу меймандары, бүгүн биз шаардын так ортосунда мамлекеттик туубузду 95 метр бийиктикке көкөлөтө көтөрүү менен Ош шаарынын 3025 жылдыгын белгилөөнү баштап отурабыз. Улуу Жибек жолуна чыйыр салган улуу Кытайдын Чжан Сянь деген саякатчысы эркеш там аркылуу дал ушул биздин Ош шаарыбызга түшүп, Давань мамлекетине өткөнү дагы Ош шаарынын байыркылыгынан, тогуз жолдун тоому болгонунан кабар берип турат. Ошондой эле кезинде касиеттүү Ош шаары аркылуу чыгыш менен батыштын соода кербендери өтүп, сооданын, кол өнөрчүлүктүн жана маданияттын борбору болгону алыс жакын чөлкөмдөргө маалым. Орто кылымдардан бери илим билимдин чордонунда болуп келген Ош жергесинен жетинчи кылымда чыккан даанышман илимпоздор, кечиресиздер, 12-кылымда чыккан даанышман илимпоздор, дин аалымдары, акындар бүтүндөй мусулман дүйнөсүнө таанылган. Омар бин Муса аль Оши, Сиражудин Али ибн Осман аль Оши, Мухаммад Абу Абдуллах ал Оши жана башка биздин ойчул жердеш ата бабаларыбыз ушул ооматтуу Оштон билим алып, дүйнөгө илим таратышкан. Бүгүнкү күндө Ош шаары өлкөбүздүн экинчи борбору катары стратегиялык мааниге ээ болуу менен мамлекетибиздин өнүгүүсүнө борбордук калаабыз Бишкектен кийинки өзөгү болуп келүүдө. Мына ошондуктан үстүбүздөгү жылы республикалык бюджеттен Ош шаарына 3 миллиард сомго жакын каражат бөлүп бергенбиз. Бул каражатка жолдор салынып, атайын техникалар жаңыланып, социалдык объектилердин курулушу жүрүп жатат. Бул да болсо мамлекетибиздин Ошко жасаган өзгөчө мамилеси, элибиздин турмушун жакшыртууга болгон камкордугу десек болот. Биздин максатыбыз көп этностуу шаар калкын, келечегибиз болгон Ош шаарынын жаштарын ар тараптан колдоо болуп саналат. Биз мындай камкордугубузду мындан ары дагы уланта бермекчибиз. Урматтуу калайык калк, Жаратканга шүгүр келтирели. Чет өлкөгө болгон иш сапарларда, дипломатиялык жолугушууларда болобу же спорттук мелдештерде, эл аралык маданий иш чараларда болобу, көз карандысыз мамлекет экенибизди тастыктап турган кыргыз туубуз ар дайым бийик желбиреп келет. Мына ушул сыймыкты сезе билели, мына ушул дөөлөттү көтөрө билели. Жарандык парыз катары ар бирибиз кыргыз туусун урматтап, сыйлай билели. Мына ушул бүгүнкү туу көтөрүү салтанатыбыз улуу максаттарга карай жасалган ишенимдүү кадамдарыбыздын бири болсун. Ордолуу Ош шаарынан эл аралык айдыңда кыргыз туусун бийик желбиреткен эр азамат, уул кыздарыбыз көп чыксын, ылайым туубуз түбөлүккө желбирей берсин. Баарыңыздарды бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөктөн дагы бир жолу куттуктаймын. Эркин тур. Гарнизон! Төш тур! Салтанатты жүрүшкө! Сиздердин назарыңыздарда Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук мамлекетинин чек ара кызматынын Ош облусу боюнча башкармалыгынын өздүк курамы өтүүдө. Алар өлкөбүздүн ыйык чек арасын кайтарган, түн уйкусун, күн тынчтыгын сактаган чыныгы баатырлар. Салтанаттуу жүрүштү жетектеп келе жаткан Ош чек ара башкармалыгынын башчысы полковник Майрамбек Исманалиев жетектөөдө. Аянтка Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин ички аскерлеринин 7703 аскер бөлүгү өтүүдө. Командири полковник Талантбек Мамбетказиев жетектеп келүүдө. Өлкөбүздөгү коомдук тартипти жана жарандардын коопсуздугун камсыз кылуу алдыңкы орунда турган ички аскерлер бригадасы өтүп жатат. Алдыңыздарда Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин атайын багыттагы полкунун Ош шаарындагы №3 батальонунун өздүк курамы өтүүдө. Эсепти биринчи ротанын командири, милициянын капитаны Бексултан Надиев жетектөөдө. Аянтта Кыргыз Республикасынын Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин республикалык өзүнчө куткаруу отрядынын өздүк курамы өтүүдө. Жүрүштү полковник Мырза Эргешев жетектөөдө. Аянтка Кыргыз Республикасынын Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Ош шаары боюнча башкармалыгынын өздүк курамы өтүүдө. Мекенде тынчтык болсун, жаратылыш кырсыктарын кесепеттерин жөнүдө калктын жүгүн жеңилдетүү булардын ыйык милдети. Орун басары, милициянын полковниги Таалайбек Нурбаев жетектөөдө. Жүрүштү жыйынтыктап жаткан Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин орун басары, милициянын подполковниги Маратбек Жаманкулов жетектеп өтүүдө. Кыргыз милициясы. Бүгүн эми тарыхый күн десек болот. Ош шаарынын 3025 жылдык мааракесин белгилеп жатабыз. Азыр президенттин катышуусунда ушул туу көтөрүү аз эми орун алды. Жалпы эле ушул шаардыктарды куттуктап, бүгүнкү окуяга күбө болдуңуз, пикириңизди билдирип койсоңуз болот. Рахмат. Бүгүнкү күн өзүнчө өзгөчө күн болуп атат, анткени 3025 жылдыгын өткөзүп, мына Ош шаарыны жылда өткөзөт, а быйылкы 5-октябрь, бүгүнкү күн бул бөлөк күн болуп атат, анткени мына бүт региондордон коноктор келди, башка шаардан мэрлер келди, келип мына өзү Кыргызстандын президенти келип, Садыр Нуркожоевич куттуктоо сөзүнү айтып, куттуктап баардыгын. Мен дагы ушу куттуктап кетем. Кыргызстан элинин ассамблеясы Ош шаарынын жетекчиси болом, Жапаров Замирбек Пайызович. Биздин Ош шаарында көп улут жашайт. Бул жерде 30га жакын улут жашайт. Ошол улуттарды, бүгүнкү жалпы эле конокторду ушул шаардын күнү менен, ошо Кыргызстаныбыз тынч болсун, өнүгүү болсун. Мына өнүгүү жакшы болуп кетип атат, Ош шаарыбыз өзгөрүп атат. Кудай буюрса, кийинки жылы дагы көрөбүз, башкача шаарда дагы тособуз. Рахмат сиздерге. Рахмат, айтканыңыз келсин. Рахмат. Бизден мына бүгүн эле желбиреп аткан туубуз эркиндиктин символу, эгемендүүлүктүн, мамлекеттин көз карандысыздыктын символу катары. Анан убагында заман, ар кандай заманда, ар кандай кырдаалда тууну өтө ишенимдүү адамдарга ишенип, ал туу көтөрүүчү, туу башы болуп келген убактар болгон. Бүгүн Ош шаарынын аймагында чоң майрам, кош майрам болуп атат. Биринчиси Ош шаарынын 3025 жылдыгы болсо, экинчиси ушул Ош шаарын шаар катары калыптоого өзгөчө салым кошкон Алымбек датка Асанби уулунун 225 жылдыгы. Мына ушул эки кош майрамдын алкагында президентибиз өзү келип, мына бул 95 метр бийиктиктеги желбиреген туунун желбиреши бул биздин элибиздин, жерибиздин, мамлекеттин эркиндигин дагы бир жолу салтанаттуу желбирегени болуп атат да. Баардык шаарлыктарды, шаардын меймандарын майрам менен куттуктайм. Өте бір зор тарихи оқиғаның куәсі болып отырмыз. Мына Ош шаарының 3025 жылдығы тойланып жатады. Сол 3025 жылдыққа орай, міне, бүгін өздеріңіз көріп отырғандай, жаңадан Қырғыз Республикасының мынау 95 метрлік биіктіктегі туы көтеріліп отыр. Осыған орай біз мына Қазақстан Республикасынан да бірнеше арнайы делегация келді. Атап айтқанда, Шымкент, Тараз қалаларынан қала басшысының орынбасарлары деңгейінде ресми делегациялар, екі бірдей қаладан ресми делегация келді. Соның ішінде, мысалы, Шымкент қаласын айтатын болсақ, ол Шымкент қаласы бізде республикалық статусы бар қала. Сол жерден қаланың орынбасары, әкімінің орынбасары және Тараз қаласынан, ол да мына оңтүстіктегі үлкен ірі қала, сол Тараз қаласынан да әкімнің орынбасары деңгейінде делегация келді және Қазақстанның өнер артистері де келді. Бұйырса, бүгін кешкі концертте, ресми концертте осы Қазақстанның артистері де өнер көрсететін болады. Сонымен бірге осы майрам қала күні барысында. Және де Ош қаласының мэрімен Жеңісбек Токтарбековичпен арнайы кездесулер өткізіліп, екі мынау Ош қаласы мен жаңағы келіп отырған Шымкент және Тараз қалалар, бұлар бауырлас қалалар. Осы келіп отырған жаңағы бауырлас қалалардың келіп отырған делегациялардың арасында біз күтіп отырмыз. Келісім, басқа да мынау экономикалық, әлеуметтік, мәдени байланыстарды арттыру жөнінде біраз келіссөздер жүргізіліп, бәлкім, жаңадан тағы да екі жақты құжаттарға қол қойылады деп күтіп отырмыз. Сондықтан жаңағы өз атымнан, Қазақстан делегациясы атынан Ош қаласының барлық тұрғындарын, республика тұрғындарын осы үлкен чоң мерекемен құттықтаймын, зор табыстар тілеймін. Екі елдеріміздің, біздің бауырлас Қазақстан, Қырғызстан арасындағы достық, ынтымақтас қарым қатынастар лайым алға қарай дами берсін. Мен өзүм 1976 жылдан бери ушул шаарда окууну бүтүп келгенден бери жашайм, иштедим. Ушул шаардын өнүгүшүнө салым коштук. Анан бүгүнкү өнүгүп жатканы дагы жүрөгүбүздү кубантып, ушундай жакшы бир маанайга бөлөп турган кези. Бул майрам биздин биримдигибизди бекемдей турган, достугубузду чыңдай турган, Оштогу эле эмес, жалпы Кыргызстандагы элдердин теңчилигине, тынчтыгын сактай турган бир саясий окуялардын бири. Ошондуктан туубуз бекем болсун, кызыл туубуз желбирей берсин, заманыбыз тынч болсун. Бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Жок.